Биздин редакцияга Таластагы Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылынын тургуну кайрылып, жергиликтүү айылдык кеңештин Калипа аттуу депутаты элге тынчтык бербей жатканын кабарлады. Ушул аял айыл өкмөтү, бирок жер талашат, күнүгө ар бир үй бүлө менен урушат. Ким бул депутат менен урушса, кара дуба окутуп коет. Жер талашып, элдин картошка тигилип турган жерине өзүнүн торпокторун байлап коет. Көчүп кеткиле, мен силерди жок кылам деп, күнүгө ар нерсени чыгарып, тынчтык бербейт, аябай тажадык деген тургун элдин лампочкасын алып жатканын видеого тартып алган. Мынакей, бул депутат да, депутат, анан элдин эмесин, лампочкасын талашып атат. Ушундай депутатты көрдүңөр беле? Мына, депутат болуп, элдин лампочкасын талашып атат. Эмне деген шумдук бул? Да уялбай, депутат эле. Чакыр, чакыр, эй, чакырчы, эй, чакырчы, айланайын. Шерменде, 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 өлүп калып, шерменде болуп бүттүң го элдин баарына. Өзүңдөн кичүү балдарды эр кылып. Мынакей, ушундай депутатты көрдүңөр беле? Өлүп эле калбайсыңбы? Көк түш көрсө керек, башына кирпич тийсе керек. Аламүдүн районунун Маевка айылындагы көчөлөрдүн биринде Тойота Авенсис автоунасын айдап бараткан 25-30 жаштар чамасындагы эркек киши башка унаа менен жол талашып кеткен. Балдарынын көзүнчө агрессивдүү болуп, экинчи унааны башкарып бараткан айдоочу айымды сөгүп, кол көтөргөнгө аракет кылган. Жабырлануучунун айтымында, ал үйдүн дарбазасын ачканча күтүп, жолду тосуп калган. Эркек киши 2 мүнөт күтпөстөн сөгө баштаган. Видеодон байкалгандай, ал жашы жете элек баласын алдына алып отурган. Бул боюнча бейбаштык беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Сейчас завтра в интернете, завтра в интернете. Убери нахуй машину от дороги. Убери, говорю, машину. Хочешь в интернет? Что, не понимаешь, что ли? Убери нахуй Что, камеру. вообще, что ли? Убери камеру. Сука, ты что? Убери камеру. Убери машину. Че руку поднимаешь? Ручки нахуй, Я блядь, поехала. уебки нахуй. Я пошла участковому, напишу заявление. Детей напугал. Сука, твою машину. Детей напугал. Блядь, меня тоже идите нахуй. Все, я напишу заявление. Я напишу. 2 минуты ты почему не подождал? 2 минуты. 2 минуты почему ты не подождал? 2 минуты, иди садись в свою дом. Сейчас.